Келген турбайбы ошо эмеде. Чыңгыз Айтматов ошондо Төөлөс уруусунан болуп калабы, э? Дөөлөс экен да, Төөлөс. Ал каяктын Төөлөсүнөн болуп калат? Алтайдан келген Төөлөстөрдөнбү же? Мунун чоң атасы Болот деген кушубек болгон турбайбы эмеде, эме, Кокон ханынчы. Анан жана Абдырахманов деген генералды билет белең? 3 жыл болуп турбу. Ооба. Легендарный генерал сыяктуу. Ошо менен бул аталаш тууган экен да. Ооба, экөө мамилеси да болгон деп айтышат. Мамиле, анан бул барып катнашып жүргөн экен да. Тууган болупчу. Так что, көрдүңбү, сага тууган таап берип атам. Макул, рахмат, байке. Адамдын башкаларга кылаар эң чоң жакшылыгы — үйүнөн адам болоор балдарды тарбиялап өстүрүү. Чыңгыз Айтматов.